Президент Сооронбай Жээнбеков төрағалық қылған қауіпсіздік кеңесінің бүгінгі отырымы башқаша форматта өтті. Адатта белгіленген мәселе бойынша мәліметтер айтылып, аталған кеңестің мүшелері өзара талқылашып, ұсыныстарын беруіменен іле шектелсе, бүгін мемлекет басшысы бұға чейінгі үш жиналышта қаулы алынған шешімдерге тоқталып, олардың атқарылбай жатышына наразы болып, бір қатар жетекшілерді зекіді. Алса коррупциямен күресу жағдайында экологиялық және техникалық қауіпсіздік бойынша мемлекеттік инспекциясының іші кескін сынға алынды. 6 қызметкер экологиялық және техникалық қауіпсіздіктің қызметкері мына коррупцияға шектеу деп мына қармалды. Болғандағы бұл жетекшілерден басқарманың басшылары. Олар схеманы системалы түрде билишкерлерден және жарандардан ақша талап қылып жүрген. Ушундай схемаға мага берген маалымат бойынша дээрлик баардык башкармалар аралашкан. Бир этажга турушат. Экотеңизден жетекчиси, орун басарлары ошо башкармалыктар. Бир айдан кийин мен карап отурдум, ушу эмне кылат экен деп. Бир айдан кийин ошол иштен бошотууда. И орун басарын да бир адам бошотсо. Анда мен айттым. Эмне күтүп отурду? Алтоону кармап атса. Миллиондогон пара менен чыгып атса, бир айдан кийин бошотуп атасыңар. Эми ишинде күтүп аттыңар да, ЭКТСП жетекчилери эптеп кутулат, чыгып кетет деп. Мамлекет башчынын каарына башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов менен жогорку соттун судьясы Гүлбара Калиева да калды. Бул автотранспорттарды каттоо жана айдоочулук күбөлүк берүү департаментинде туруктуу коррупциялык схема түздү деп айыпталып, 12,5 жылга кесилген Насирбек Алмаматовго байланыштуу. Баарынан кызыгы өтө оор берене менен айыпталып кесилген аткаминерди Бишкек шаардык соту бир жыл өтпөй 3 миллион сом айыпка жыгып кое берип жиберген. Фемида өкүлүнүн бул өкүмү жогорку сот тарабынан жокко чыгарылган убакта Насирбек Алмаматов Кыргызстандан чыгып кеткенге жетишкен. Кийин ага карата мамлекеттер аралык издөө жарыяланганы менен кармала элек. Учурда ал Америкада экен айтылууда. Бир сот менен бир прокурор чыгарып койсо, эмне ушуга чара көрбөшкөн? Мен ушуга таң калам да. Мен ушуга таң калам. Эмне үчүн сотко чечим чыкпайт? Эмне үчүн тартип комиссия бербесе керек? Эмне ушул прокурор өткөрбөсө керек? Эмне ушул прокурор ошол макул болгон прокурор эмне үчүн иштеп жүрөт? Эмне үчүн согуш берилген? Эмне үчүн иштен кетпейт ал? Бүгүн биринде сот системасы эмес, бул биле прокуратура эмес. Мага сөз тийип атпайбы? Мен жасагандай болуп атпайбы муну? Мен таша бергендей болуп атпайбы? Азыр отурасыңар бултыйып барып атам. Мына ушинтип мамлекеттик органдардын мамлекет бийлиги ишенчи кетет, элдин ишенчи. Коомдун ишенчи кетет. Көрүнүп туруп жасап атсаңар, и ошого чара көрбөсөңөр. Эмне лакмачылык бул? Өзүңөр аралашыңар. Генеральный прокурор, сот өзүңөр аралашыңар. Ошого чара көрө албай атасыңар. Бербей атасыңар. Коррупцияга каршы натыйжалуу күрөш үчүн санарип технологияларды киргизүү зарыл дейт президент Сооронбай Жээнбеков. Бул багытта маалыматтык технологиялар жана байланыш комитети түндүк системасын киргизген. Жыйынтыгында 40 мамлекеттик орган жана 16 коммерциялык уюм ушул система аркылуу маалымат алмаша баштады. Бирок коопсуздук кеңештин санариптештирүү чөйрөсүндөгү чечимдерин ишке ашырууда айрым мекемелер начар иштеп жатканы баса белгиленди. Алардын катарында саламаттыкты сактоо, билим берүү, маданият министрликтери жана социалдык фонд да бар. Биз азыр 4 банк менен пилотный проект иштеп атабыз. Ошол бүтөрү менен эле биздики өзүбүздөн ошол берчү адаптерлердин баардыгын тең биз 3 айдын ичинде иштеп бүттүк. Азыр даяр пилотный проектти бир сыйра өткөрүп туруп эле анан кийин банктарга түндүк аркылуу өткөргөнгө даярбыз. Биз уже даярдык. Силер эмнеге түндүккө киргизишкен эмне ошого? Ким укук берсе да кирбегенге? Президент указ турса, концепция турса, комитет иштеп атса, өкмөт токтом кабыл алса, баардын кылып атса, ким укук берди кирбегенге силерге? Социалдык фондко түндүккө кирбегенге? Кирбегенго? Кимсиң сен? Кимсиз сиз? Кимсиз? Пенсияда кыйнап, комиссия банктарды кыйнап, дагы эле кагаз менен жүгүтүп атасыңар. Түндүккө кирбегенде, түндүк системасына бүт мамлекет органдары кирип атат. Тезлетип киргизиңиз. Киргизип тезлетип. Угузуңуз? Кирип бүт түндүк системасына киргизе. Бул ушуна жоопкерчиликтен караш керек өзү. Мен таң калдым да, мен справканы окуп таң калдым. Социалдык фонд түндүккө кирбей өзүнчө коммерциялык структураны түзүп алып кызмат кылып атышы.
Отырыңыз. Саламат сақтау министрлігіне айтылды. Бұл мектеп медицинасы, IT бейтапына долбару, бірінші үлінден тартып қолдануға кіргісі керегілі, мұна 6 ай мөндеттен өтіп кетті. Енді үшін бұлымдай болатады. Енді үшін қаспай атады. Мұнда тасқолдықтар бар. Енді жердам келіп. Енді қылалып айтасыңар. Айтыңызшы. IT поликлиника, школьный медицина деген проект бойынша біз июнда баштағамыз. Негізі біз баштағанда мұның қаржы жағынан көп ақша талап қылады екен. Ошондуктан біз ошол бір аппаратный комплексті бір поликлиника жүргізіп, бардық программалық жақтарын тастықтадық. Ошондуктан бірге ал 300 миллиондан 500 миллионға чейін ақшаны талап қылады екен. Коопсуздук кеңешинин жыйынынын чечими менен 30 мамлекеттик кызматкерге чара көрүү сунушталды. Анын ичинен социалдык фонддун жетекчиси Медер Ирсалиевке, өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Эмиль Осмонбетовко жана анын эки орун басарына катуу сөгүш бериле турган болду. Ал эми Экотех инспекциясынын жетекчиси Жолдошбек Жунушевти кызматтан алуу сунушталды. Ошондой эле аталган мамлекеттик органдардын коррупцияга каршы күрөшүүдө санариптештирүү иштери жетишсиз деп табылды. Нурзада Садыкбекова, Самат Дулетакунов, НТС.